Кыргыз тилин сүйөлү, даңктайлы, барктайлы деп, мынакей, ырчы Нурлан Насиптин ырында чогуу биргеликте тыңдай алдык. Ардактуулар, биздин студиябызда конокто Ош шаардык кеңешинин депутаты, Кыргыз тили коомунун вице президенти, филология илимдеринин кандидаты Нуркыз Кадырбек кызы эжекебиз бүгүн биздин студиябызда конокто. Эжеке, бизге коңгуроо чалуу келди. Көрөрманыбыздын, замандашыбыздын суроосун угуп көрөлү. Саламатсызбы? Саламатсызбы! Мен сөзүмдү угуп атабы сизге? Угулуп атат, саламатсызбы? Биз сизди угуп жатабыз, биз түз эфирдебиз, айта бериңиз. Мен ушул сиздердин көрүүңүздөрдү, чынын айтканда, көрүп, угуп, өтө таң калуу менен, сыймыктануу менен угуп атам. Рахмат. Сондуктан эмесинен ушунчалык кээде ар кандай ойлор келет экен. Сизге чың ден соолук, биринчиден, ушул иш аракеттериңизди көбүрөөк, анан мүмкүн болушунча жанагы окутуу жайларын, себеби Ошто, бул Бишкекте дагы иш кагаздары таптакыр өлүктөр келет. Бүгүнкү байрам дейбиз, канча жыл болсо дагы өлүгү жок. Ошол үчүн мен сизге ушул эмгегиңизге өтө ыраазымын. Биринчи жолу көрүп эмеңизди, ушунчалык ыраазы болуп отурам. Токтотпостон өзүңүз эле эмес, бөлөк жактагы окуучуларыңызга көбөйтсөңүз, бул жакшы болот деген тилектештикти айткым келет. Өзүңүздү тааныштырып койсоңуз, сиз кайсыл тараптан коңгуроо чалдыңыз, атыңызды, жөнүңүздү? Кандай дейсиз? Өзүңүздү тааныштырып койсоңуз. Мен башында айтпадымбы, мен атым Барпы. Барпы байке, сизге чоң ыраазычылык билдиребиз. Агайыбыздын. Барпы байке, рахмат. Мен ушул дагы бир сурадам. Дагы бир ирет ушул иш аракеттерди калтырбай өнүктүрүүңүздү мен суранам. Рахмат, жакшы сунуш, пикирлер болду. Барпы агай көрүнүп турат да, баягы атына заты жарашат дегендей, кыргыздын наркын, тилин байыткан Барпы атабыздын атын алып жүрөт экен. Жүрөгү кайнап, ошону көрүп, анан ошого менин бирдигим кете берсин, менин акчам кете берсин, мен түз эфирге чыгам деген да, мунун патриот экендигинен кабар берет. Анан мамлекеттик тил боюнча иш кагаздар таптакыр эле өнүкпөй калды дегенге каршымын. Азыр мен өзүм эле, жолдошум врач, медицина илимдеринин кандидаты, ревматология боюнча чоң колдонмо чыгарды. Ошону өзүм редакторлоп бердим. Бул деле биздин үй бүлөбүздүн атыбыздан мамлекеттик тилге кошкон салымыбыз, саамалык. Ушинтип эле ар кимибиз өз өзүбүздөн айта берсек, анан айтып атат да, мамлекеттик тил кантип өнүгөт, тиги кагазды неме которуп койсо болмок, анан баланчы которуп койсо болмок. Мен, мисалы, баягы электр жарыгы үчүн дүмүрчөк келсе, үйдөн кагазга которуп, анан принтерден чыгарып, муну иштетсеңер болот деп колум менен берип коем да. Анан бир ишкерге, банкирге кирсем, айтам да: мен, сиз эми тилди окубасаңыз керек, менин кесибим ошол, могу жериңизде көрнөңүз ката жазылып калыптыр, бирок банктагы ишиңизге ийгилик каалайм деп айтам да. Сөзсүз эле биз чоңдорго, мэрге, пресс-секретарьларга, анан соц тармакка жарыялабай эле салымыбызды кошо берсек болот да. Эң жакшы. Бизде кезектеги дагы замандашыбыздын коңгуроо чалуусу бар. Саламатсызбы? Алло, саламатсыздарбы? Саламатчылык, сизди угуп атабыз. Өзүңүздү тааныштырып, сурооңузду айтсаңыз болот. Эфирде ошол Нуркыз эжеге суроо берейин деген. Саламатсызбы, эже? Саламатсызбы. Майрамыңыз менен куттуктайм. Бирге болсун. Анан эми биз ошол жаштар негизи эле ошол түндүккө анда санда барып калабыз. Эми ошол жактагы иш чараларда деги эле семинар, конкурстарда ал жактын жаштары менен дагы биргеликте уюм, баягындай топтошуп калабыз да. Анан ошол убактарда баягы алардыкы бүт орусча, анан биздики кыргызча, анан кантип жөнгө салабыз? Алар деле кыргызча түшүнөт, бирок көпчүлүгү баягы кыргызча түшүндүрө алышпайт да, мындайча айтканда түшүнөт, но бирок түшүндүрө алышпайт. Ал аларга уже баягы көнүмүш адат, аларга уже сиңип калган да. Биз ал эми бияктагылар түшүндүргөнүбүз менен алар кайрадан бизде моуну түшүнбөйчү дегендер да болот да. Аларды кантип жөнгө Рахмат. салабыз? Ал байырлап кетип атат дегендей сыяктуу да. Сиздин оюңуз түшүнүктүү. Бул иним атын айткан жок. Мирбек дейт. Мирбек. Ушул иш чараларды уюштуруп жүргөнүнө караганда, бул да бир патриот, өзүнүн үнү, жүзү бар, жүрөгүндө жалы бар жигиттерибизден окшойт. Майрамыбыз чогуу болсун, иним. Анан мен айтайын дегеним, ал жаштарыбызда күнөө жок. Себеби баягы орус тилдүү калктын көбүрөөк болгондуктан, таасири көбүрөөк болгон үчүн Көлдө, Чүйдө бул нерсе бар, алар жыш, тыгыз жайгашкан. Кыргызча сүйлөсөм, адамдар күлүп ийбейби деген сезим бар. Бизде эле баягы орусча сүйлөсөк, англисче сүйлөсөк, жаңылып калбаймынбы деген кооптонуу бар го, ошол нерсе бар. Ошентип баштаганда эле сонун сүйлөп атасың, и сонун, ушинтсе эле болот экен го, сонун деп бири бирибизге дем беришибиз керек. Биз бири бирибизди сынай беребиз да: «Карасаң, и могу тил деп атканын карачы, үнү да айта албайт», — депчи. Жок, айта берсе болот. Себеби мен айтпадымбы, коомдук зарылчылык жаратып койду эле. Сен эгерде мамлекеттик тилден сынак тапшыра албасаң, анда президент боло албайсың деди эле. Бакыйган, өмүр бою алтымышка чыккыча орусча сүйлөгөн саясатчыларыбыз эле сүйлөп кетти да кыргызча. «Мен кыргызча сүйлөбөйм», — деп элечи. Ошол сыяктуу эле биз деле аларды айта берсек, сүйлөйт. Себеби биздин, байкайсыңарбы, эгерде орус тилдүүбү, кыргыз тилдүү, кайсы тилде окуса деле, балдарыбызга «Манас, Манас болгону, Манас атка конгону, Манастын уулу Семетей» деген төрт Манас, сап Манасты айтып койсок, эртеси күнү кайталайт. Сөзсүз. Себеби биздин каныбызда бар, жаныбызда, генетикабызда, тамырыбызда агып турат. Ошону кыла берели, ал сөзсүз болот. Бул 20 жыл мурункуга караганда сонун азыркы жаштарыбыздын. Анан сиздер дагы бир сүйлөгүсү келип кеткендей сонун бир багыттамаларды бергиле, тренингдерди өткүлө, ошол нерсени алар кайталасын. Болот, сөзсүз түрдө болот. Кабатырланганыңыз үчүн, ушуну ойлонгонуңуз үчүн ыраазычылык билдирейин. Ооба, көптөгөн баягы иш чараларда, тренингтерде көбүнесе бул замандашыбыз баягы барып катышат. Анан ал жердеги баягы релиздер деп коет, тааныштыруучу ошол тренингдин жүрүшү, максаты, багыты көбүнчө орус тилинде жазылып калат болуш керек. Анан жеке мен деле сизге сунушум, эгерде андай болсо, кыргыз тилинде өтөбү деп, өтүлөбү деп талап кылып, эгерде кыргыз тилинде болсо барыңыз, орус тилинде болсо, анда барбай деле койсо, менимче, туура болот болуш керек. Ооба, мен айтып атпаймынбы, ошол жерде 3 күнгө семинарга барасыңар да силер. Барсаңар, баары эле расмий тилде болуп калып атса, мүмкүн болушунча кыргызча айта бериңиз, сүйлөй алышыңызча. «Мен түшүнөм», — деп айтыш керек. Себеби алардын баягы кызматчы тили орусча болуп калган үчүн, алар орусча ойлонгондуктан кооптонуу бар, биринчиден. Экинчиден, ошол жерде отурганда барактарын, программаларын которуп, сиз даяр шаблон менен иштеп, түшүнүп атам, жөнөтүп коюп атасыз. «Мынакей, менин жардамым ушул, сиз кийинки жолу могуну таратыңыз», — деп койсоңуз, салымыңыз болбойбу? Качанга чейин эле «мага бер» деп отура беребиз биз? Ооба, эң жакшы. Нуркыз эжеке, дагы бир мындай ачуу чындык бир суроо бергим келип турат. Бул суроо сизге бир аз ыңгайсыз болушу мүмкүн, бирок оңой эле болушу мүмкүн. Азыркы учурда эми мына күркүрөгөн күз, ак түбөнүн кары жарылган кез деп, кыргыз негиз тапканын тойго чачат да. Анан сиз эми тилчи катары, филология илимдеринин кандидаты катары айтсаңыз, азыр эми баягы бата тилөө, бата берүү, айтуу негизи кандай ноктага баратат? Бул нерсе мындай өзүнүн кадырын түшүрүп ийген жокпу? Кандай ойлойсуз? Абдан ойлоно турган маселе. Баягы журналистиканын түйшүгүн тарткан эле эмес, чек ара тарапта жашаган, анан той топурду көп өткөргөн, элдин ичиндеги көйгөйдү жон териси менен сезген мырза катары муну көтөрүп атканыңызды мен жакшы түшүнөм да. Чынында эле ошондой. Мен баягы илимпоз же болбосо журналист катары эмес, кеп маданияты боюнча жеке мектебин, курсун түптөп, анан жүздөгөн саясатчыларды окуткан, журналисттерди окутуп, жеке мектебин түптөгөн адам катары айтып өтөйүн: бизде бата берүү, каалоо айтуу — бул наркыбыз, салтыбыз болуш керек. Бата берүүнүн эрежеси, үч эрежеси бар. Биринчиси, эмне үчүн бата берип атканга чейин жалпы келген элге жана ошол турган жамаат менен ошол темага бир кайрылыш керек. Мисалы, бүгүн мынакей эки жаш келип отурат, ушул жалпы келген эл, силерге жакшылык болсун, көрүшүп атууңузга шүгүрлөр болсун деген сөз — бул батанын наркы. Эмне демекчибиз эми? Мына эки жаш бактылуу болгула десе, бул нарктуу эмес, аксакал эмес, чал экендигинен кабар берип калышы мүмкүн. Экинчиси, каалоо айтылып атканда эч качан ба терс мүчөсү уланбаш керек. «Силердин түшкөн өмүр кемеңер аңтарылбасын» деп. Себеби биздин эс тутумубузда, подсознание деген нерседе бааны кабыл албай эле ошол сөздү эле эстеп калабыз да. Качан аңтарылып кетет экен деген нерсе эки жашта болуп калышы мүмкүн. Турмуштун даңгыр жолунда. Даңгыр жолунда кемеңер шыр кетсин. Шыр кетсин. Эч качан ажырашпагыла дештин кереги жок. Дайыма колуңар кармашкан колуңар да үзүлбөсүн деген. Бири бириңерди сүйүп карагыла. «Казан аяк кагышат дейт» деп уже программа берип коебуз, урушасыңар, жакында урушасыңар деп. Айтпаш керек андай. Турмуштун ысык. «Турмуш деген бул оор, тур анан муш деген сөз» деп айтабыз да. Жок, аны боло турган элдин баары билет. Алла Пугачева айткан экен: «В жизни и так много плохого, давайте говорим о лучшего», — депчи. Анысыңардай, ошол күнү турмуш деген сонун нерсе. Мурун түйшүктү жалгыз болуп тартсаң, эми экөөң тартасыңар. Эң сонун. Сен жеңил жалгыз болду деп. Болсоң, эми экөө болдуңар. Эң сонун. Эң жүздөгөн кыздардын арасынан сени тандаган жубайың жанында, бул эмне деген бакыт? Сен өзүң тандап тийип атасың, сени качырып кеткен жок, колуң кайрып берген жок, 17-кылымдагыдай качырып, мындай сатылган жоксуң. Кандай сонун! Эми ошол бактыңарды сезип жашагыла, бул мүмкүнчүлүк силерге. Күндө бактылуу болуу силердин гана колуңарда деп айтылыш керек. Мына ушул нерсени улуу муун катары, эне катары, көп балалуу эне катары жана ушул мектепте окутуп жүргөн мугалим катары кичинекей нерсени айтып өтөйүн. Анан ар бирибиз тил маданиятын өнүгүш үчүн күндө башкаларга алко, бато, ыраазычылык, анан комплимент айтыш керек. Бизде ушундай: сындайбыз, жактырбайбыз, үйрөтөбүз, анан тартышабыз. Ал эч качан тилди байытпайт, булуктурат, маанайды түшүрөт, анан сөгүнө турган сөздөрдү, репертуарды көбөйтөт. Вульгаризм сөздөр биздин лексиконду көбөйүп кетет. Эми сиздин айтканыңызды мынакей мен, анан башка көрөрман, анан угарман дагы биз туура кабыл алып, жакшы жагынан негизи колдоно билсек, сөзсүз түрдө эң эле бир жакшы жооп бердиңиз. Рахмат, эжеке, абдан жакшы. Илгери айткан да, баягы карынын сөзүн капка сал деп. Илгерки биздин, азыр деле эми арабызда жок эмес, бирок баягы ата бабаларыбыз эле мындай өзгөчө ушул сөз баккан, сөз кадырлаган, бата бергенде дагы батанын наркы, сиз айткан эле нерселер да, анын жашы салыштырып, позитивдүү түрдө берген да. Мисалы үчүн, өрүктөй мөмөлөп, тооктой жөжөлөп деп, мындай позитив берген да чындыгында. Мал жандуу эле экендигибизден кабар берет. Анан эң жакшы. Мен бир нерсе кошумчалап кетсем болобу? Албетте. Мисалы, баягы каалоо айтууда же нарк айтууда мындай жөнөкөй сөздө мен тамашалап, сабак өткөндө айтып коем: оттоп кетет. Малды мээр буруп койсоң, ары оттоп кетет го. Темадан качып кетүү көп да. Эми 2 жашка бата берерден мурун: «О, биз жаш кезибизде мындай жок эле, силерде эми арзанчылык болуп атат, азыр жакшы, анан саясатыбыз да тынч болсун». И эми неметип кеттим, кичине четтеп кеттим, ошентсе да айтып коюш парзым дей берет да. Жок, айтып коюш парзың эмес. Бизге Кудай Таала тилди, акылды, жүрөктү, сөздү тандасын, сонун айтсын, анан ошо 500 адамдын ичинен эң сонун сөздү ушул айтат деп бата бердиртип аткандан кийин, баягы орусча айтмакчы, будь добра, батаңды сонун берип кой. Болбой, керек эмеспи, колуңдан келбей атабы, анда жатта, кийинки жолкуга уят кылба. Жашың улуубу, наркыңы сыйлап атабы, анда сен ошого даяр бол. Анан Жолон Мамытов деген мен жакшы көргөн акындын бир ыры бар: «Жашым жаш, чачым кара болгону менен, эң алыс өмүр деген жолдон келем», — деп. Эгерде сен аябай эле картайып, бирок жакшы наркың боло албай атса, кичүү болсо дагы өзүңөн кичүүнү ага тут деген жакшы сөз бар. Ушул өзү ушундай нарктуу эле, болбосо бир жолу бар эле, илими бар эле, баланча иним да бата берип койсун деп бер жолду. Ошол чачы кара, жаш болгону менен узунураак өмүр жолдон келе аткан адам, тили наркы бар адам берсин бата. Эң жакшы. Бул бата тууралуу. Каалоо тууралуу. Каалоо. Эми эске алыш керек негизи, туура, бул ачуу чындык, моюнга алышыбыз керек. Акыркы учурда, Нуркыз эжеке, мен дагы көп жакшылыктарда көп күбө болом, анан эл аралап көп жүрөм. Батанын жолун бузгандар чындыгында эле көп. Анан чанда чанда көрөсүң, бир сөздү барктап, нарктап, бир сөздүн бир куюлтуп, ширелтип сүйлөгөн негизи апалар бар. Мен баягы күнү эле Жалал Абад жергесинен бир апаны көрдүм, ушунчалык куюлуштуруп батаны, чын эле бата ошол берет экен. Анан Нуркан эжекебиз аябай жакшы куюлуштуруп бата берет. Ошондой кыйындар көп болушун каалайбыз. 12:53 саат жебеси. Эми сизге эркин микрофон. Каалоо тилек айтпай эле коюңуз, кааласаңыз айтыңыз. Эркин микрофондо сиз эмнени айткыңыз келип атат? Азыр жүрөгүңүздө үйүп турган эмне? Тилге байланыштуубу, эжеке? Келиңиз, айтыңыз. Эң биринчи ушул бизди угуп жаткан, колдогон, суроо берген, байланышкан Ош бирим телеканалынын жана радио ФМдин угуучуларына салам жолдоп, ыраазычылык билдирип кетейин. Эч качан 23-сентябрды бир эле күн майрамдабаңыздар, күндө майрамдалсын. Анан тилчилердин майрамы деп ойлобоңуздар, ар бирибиздин майрамыбыз, себеби кыргыз мамлекеттүүлүгүн шарттап турган мамлекеттик тилибиз. Анан үйдө мугалим окутат дебестен, өзүбүз нарк салтты, кечкурун жомокторду, керек болсо ыр жаттатып, анан ошо ыр жаттаган үчүн мини конкурстарды уюштуруп, аталар кыздар менен китеп окуйлу. Анткени эне ансыз да 24 саат бирге болгон үчүн анын сөздөрү азыраак таасирдүү болуп калышы мүмкүн, атаныкы өзгөчө болушу мүмкүн. Анан эч качан мамлекеттик тилим өнүгүп, мамлекетимдин наркы артсын десеңиз, мугалимин, анын ичинде кыргыз тилчи мугалимин айта берет, дабдырай берет деп сынабаңыздар. Эң туура. Эгерде кыргыз тилчи мугалим: «Сен эртең боз үй жасап кел», — десе, могу кыргыз тилчи мугалим баш иштебейт ай, мен кантип боз үй жасайт 2 жаштагы бала, экинчи класстагы бала дебестен, эжеке туура айтат, биздин ата бабаларыбыз боз үйдө жашаган, бул ушундай бир экологиялык укмуш, немецтер баа бериптир деп отуруп кагаз менен жасайлы, ата энеси баласы менен иштесин деген тапшырма бул. Ошон үчүн дайыма үй бүлөлөрдө жана биздин жашоодо мамлекеттик тил жаңырып турсун. Бар болуңуздар. Эң сонун, бүгүнкү мамлекеттик тил күнү майрамы кут болсун, ардактуу көрөрман жана угарман. Бүгүнкү маектен сиз, мен, баардыгыбыз чогуу таасир алдык деп ойлойм. Албетте, таасирдүү сөздөр болду. Студиябызда сыйлуу коногубуз Ош шаардык кеңешинин депутаты, филология илимдеринин кандидаты, кыргыз тили коомунун вице президенти, тил үчүн күйгөн өлкөбүздөгү эң эле бир көрүнүктүү эжекелерибиздин бири. Бешөө болсо, анын бирөөсү Нуркыз эжеке деп айта алам негизи. Буга чейин көрөрман дагы тастап кетти. Нуркыз Кадырбек кызы биздин студиябызда болду. Баардыгыңыздарга жагымдуу күн каалайбыз. Баягы «эне тилин билбеген эси жогун аныктайт» деген бир эле сүйлөмдү айткым келет. Албетте, эне тилин билбеген, менимче, киши болсо керек. Башка улут болосузбу, башка улуттан болосузбу, бирок жашаган жериңиз, киндик кан тамган жериңиз, бул мекениңиз Кыргызстан болгондон кийин кыргыз тилин сиз дагы билип койсоңуз ашыкча болбос. Жалпыңыздарга жагымдуу күн болсун. Ош Прим Медиа менен чогуу бирге калыңыздар. Студияда мен Расул болдум, ал эми кадр сыртында Омар Ахматалиев жана Улан Закиров болду. Аман туруңуздар.